Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу момун мусулмандар! Сиздерге буга чейин да кайрылганбыз. Сиздердин жардамыңыздар менен Даутка төртүнчү операция жасалып, Аллага шүгүр, абалы жакшы. Оң колу бизде акыркы степень болчу, контрактура, суставтарына операция жасалды, Аллага шүгүр. Кийинки операциябыз да белгилүү болду. Келе жаткан жума күнү. Кечээ 2 күн мурун перевязка жасалган болчу, перевязкабыз дагы наркоз менен жасалды. Кийинки операциябыз да ушул донорский участогунан алып, ушул колуна жармаштырылат. Кайдыгер карабай, көптүн катарында ушул Мекенчил жаштар канаты да жардам берип жатат. Аллахым ыраазы болсун, биздин кайгы муңубузду элге жеткизип, бизге жардам берип жатат. Бизден кайтпаса, Аллах Тааламдан кайтсын. Даут 70% күйгөн. Азыркы учурда дагы тогуз операцияга муктаж. Сиздердин дубаңыздарга, сиздердин жардамыңыздарга муктажбыз. Жардам берген момун мусулмандардан Аллах Таалам ыраазы болсун, берген садакалары бейишке жетелесин. Бизге жардам берип жаткан байкелер, агалар, момун мусулмандар, мечиттеги таксырлар, баарыңыздардан Аллах Таалам ыраазы болсун, үй бүлөңүздөргө бакыт берсин, эч бир энени балам дедиртпесин, ботом дедиртпесин. Рахмат сиздерге.